Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар жана мекендештер! Сиздерге мына Өзгөн базардагы алтынды силерге обзор кылайын дедим. Видеолорду көрүп, лайктан басып, жакса подписаться болуп калыңыздар. Подписка боло электер мындай роза гүлдөр сатып атышат. И мынакей, сиздерге алтынды обзор кылып коеюн. Мына жерге жаңы алтындар келиптир. Бул жерге эжебиз жаңы чыкты, аябай сонун алтындар, красивый. Мына, көргүлөчү, бүт комплекттери менен. Могу этно секо экен, ушунакай экен, көрүңүздөрчү. Мына, мына жерде дагы банан бар экен. Мына и мынау дагы этно стилдеги жаңы сөйкө келиптир. Ошондо Россия алтын канча эле грамм, эже? Россия алтындын заводу 6,5 миң болуп атат. Заводу 6,5. 6200 болуп атат. 5800 бар, колдон келген. Колдон келген 5-8ден алынат экен. Эми 5-8ден жогору кетет экен да. Заводдуку кымбатыраак турат экен. Кыздар, эжелер, апалар, мынакей, шакектин жакшынакайлары бар экен. Обзор кылып көрсөтөйүн сиздерге, көрүңүздөрчү. Атаң башка иштебей атат окшойт. Прямой чал. Мына детскийлер, детскийлерди көрүңүздөрчү. Мунусу калды жакшы. Цепочкалар, чөптөр дагы. Жаңылык жок. Мукакаң мээсин чукуп атам, жаңылык, тезирээк жаңылык керек издеп. Кечээ эки коробка май, эки кал ун алып келип кой десем, эмнеге тойго жакшы даярданайлы десем. Мыналар күмүшпү? Мыналар күмүш экен, мына, көрүңүздөрчү. Майли, алып келе бериң, дастана бериң дейт го. Баарын айтпай эле. Күмүштүн граммы канча, эже? Жок, грамдалбайт ал. Грамдалбайбы? 7000, 8000 комплекттер. 7000, Анау 8000. турецкийлер 3000, 4000. Анан турецкий. Алар 700. Булар 700дөн экен, мына баягы давленияныкы. Мынакей, кыздар, көрдүңүздөр. Жакса, лайктан басыңыздар.